Ушул бассейн бизде Таласта ушундай болуп ачылып калганына Алтын Альянска рахмат. Ушуну колдоп, бери аябай эски эме болчу. Аракет ушу балдар үчүн болду баардыгы. Плавание, спорт, сүзүү — бул ден соолуктун булагы дегендей. Ушуга чуркап, өзүм болсо ушу вид спорта плавание. Анан кийин баягы Таласта жалгыз болгондуктан, баардыгыбыз биргеликте ушуну альянс менен чогуу ушул жерди ремонт кылып, ушу ачтык. Алты баланы быйылкы эсеп менен, буюрса, көлгө даярдап атабыз. Кировка, Нылды көлдөрдү булар сүзүп өтүштү, көрүштү уже. Социалдык келишим боюнча мэриянын атынан льгота бар. 15 бала. Быйыл болсо 10 эмес, где-то бир 15тен эмес, бир 20дан ашык бала бекер болду. Суубуз болсо абдан сонун, таза, жылуу балдарга. Биз быйыл 2026, буюрса, көлгө 5-6 кичинекей бала, төрт чоң бала, алты чоң кыз келиндер и мен жалгыз, мен Ананьевого даярданып атабыз. А калган 16 бала Тор айгырга даярдайбыз. Буюрса, Таластын атынан бир чоң группа, буюрса, жаңылык кылып, ушул балдар менен, кичинекейлер менен, чоңдор менен ушундай оюбуз бар да, тилегибиз бар, буюрса. Фондко Алла ыраазы болсун, өкмөттөн күтпөгөн нерселер фонддон болду. Ушул канча быйыл, мисалы, 200 баладай үйрөтсөк, 200 баланын ата энеси сүйүнүп атат, фондко ыраазычылыгын билдирип атат.